Канча кан болсо да, сапатың менен улуусуң. Кыргызым, бүтпөс сырыңсың, көрөр күн, ичер суумсуң. Улгайып кайра жашарган улуу да кичүү муунсуң. Улгайып кайра жашарган улуу да кичүү муунсуң. Досуңа тоодой бел болуп, тоңдурган кышта жылуусуң. Касыңа кайра эрибес. Мына кыргыздын эгемендүүлүк экен. Бүгүн мына эгемендүүлүккө жараша ушунча кыргыздар топтолуп, өзүбүздүн кыргыздын салттарына, борборлордун кийимдери менен жакшы өткөрүштүн аракетин кылып атабыз. Эгемендик майрамыңар менен баардыгыңа ден соолук. Апаларыбыз, аталарыбыз, эже карындаштарыбыз, досторубуз, бүгүн майрам, бүгүн той. Салтанаттуу бүгүн бир иштеп жүрүп, бир майрамдап кой. Баштадык бул парадты. Ушулардын аркасынан ээрченебиз. Бир, эки, үч, кеттик, Кыргызстаным. Мыз коебуз. Бир кол чаап койбойлубу, чекеде тургандар, майрамыбыз. Кыргыз каганаты аман бол. Кыргыз эли бөтөн жерде саламатта бол. Кыргыз өзү чагылгандай мүнөзү. Бар болгула, кыргыз элим, майрамыңыздар менен. Атайын ушундай сокулдун башчысы Эрмамат Юсупович баш болгон аксакалдар, мына ушундай сонун формаңыздардан аябай. Жаман оорудан алыс кылып, ушундай сонун күндө форма кийгизип, жакшы күндөрдөн көргөзгөнгө Кудай Таалам баарыбызды жеткизсин. Болду, ушундай тура бергиздер эми. Бир сонун ачылыш мазем кылалы. Болду, ушундай эле калабыз. Рахмат. Ушул боюнча бери карайбыз. Бир катар болуп турабыз. Бири-бирибизди тоспой, сонун красивый болуп. Төрөлгөндө оозанып Аллах Таала менен амансыздарбы? Ала Тоодон 4 километр жүргөн Иркутский областындагы ак калпакчан, ак элечектен жүрөгү кыргыз деп соккон, ар убакта өзүнүн салтын, улуттугун бийик даңазалап сактаган кыргыз элим, майрамыңыздар менен кош келиңиздер. Ассаламу алейкум. Добрый день, дорогие киргизы, уважаемые наши гости, братья и сестры, которые жили за границей далеко от святой горы из Ала-Тоо. Уважаемые братские гости, которые участвуют в сегодняшнем праздником и видят радость нашего народа. Сегодня мы отмечаем великую историческую дату 31 год Республики Кыргызстана. День независимости Республики Кыргызстана! Пусть наш девиз будет «Манас» всегда сияет в наше сердце и нашей земле. Да здравствует независимая Республика Кыргызстан! Рахмат, бар болуңуз, эжеке. Ассаламу алейкум, ак калпакчан аталар, ак элечек энелер, касиеттүү кыргыз калкым. Ошону менен жалпы келген алыстан жана жакындан келген коноктор. Бүгүнкү 31 август эгемендүүлүк күндүн 31 жылдык майрамын ачык деп жарыялап коюшка уруксат этиңиздер. Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер! Бүгүнкү майрамыбызда башка улуттун өкүлдөрү катышып жатканына байланыштуу кийинки сөзүмдү расмий тилде улантып кетсем. Хочу всех поздравить с этим знаменательным днем. Дорогие соотечественники, гости, поздравляю всех с Днем независимости Кыргызской Республики. Шу мунасибет менен мен өзүм түркмен диаспорасынын атынан барлык кыргызларды, Иркутск областында жашап аткан барлык кыргызларды, ондан да башка Кыргызстанда жашап аткан кыргыз халкына эгемендүүлүктүн 31 жылдык майрамы менен чын калбыбыздан куттуктайбыз. Я хотел бы от имени азербайджанцев, проживающих в Иркутской области, поздравить вас с замечательным праздником, Днем независимости Киргизской Республики. Желаю вам здоровья, счастья, процветания всему киргизскому народу. С праздником вас! С вашим праздником, Днем независимости. Будьте счастливы, здоровы, мира вам, вашим семьям, вашему народу. Дорогие друзья, Иркутская региональная общественная организация «Центр корейской культуры» искренне поздравляет вас с Днем независимости. Вы с нами поделились нашими драгоценным днем и уделили свое драгоценное время и поделились нашу радость. Мы вам так благодарны. Спасибо вам огромное. Кымбатым, өскөн жер, мекеним, сен десем толгонуп кетемин, тарлыгыз болбой өзгөрдү кечээки тоодо өскөн кыргызым, кечээки тоодо өскөн кыргызым. Эми күрөштү баштай берели. Күрөштү бул участкага баштасын. Азыр мен Извините, в течение 3 минут подождите, пожалуйста. Сейчас человек чуть-чуть опоздал, но хочет наш тоже, вот наш радость хочет поделиться со своими словами. Спасибо. Спасибо огромное. С приездом вас. Проходите, проходите туда. Арулуктун батыр алган ул кызы, эли менен Кудай берген кыргызы, улууга да, кичүүгө да баш ийген, өтө берсем тынчтыкта да турмушу берен. Калып кеттиңизби? Балдарыңар кыргызча түшүнбөсө, орусча өзүңөр айтып койгула. Мен орусчам ашып кетпесин анан. Келгиле, тез тез өткүлө, жигиттер. Бас. Майрамдык жакшы настроение де, майрамыңыздар күлүп жайнап, сонун турайлы күлүп майрам, мына кана күлүп, мына жакшы. Майрамыңыздар куттуу болсун. Жанына өткүлө, баскыла. Баткен дегенде ушу баткен болуп. Булар дөңдөн жыгылып, Айгүл гүлдөй гүлдөй жүрө берели, туугандар. Баардыгыңыздарга рахмат, ушунчалык колдоп кулуктап мына бүгүнкү келгениңиздер үчүн. Бир эки үч поколение га, эки поколение га бөлүп коюң, Сүйүн ака. Чоңдорун отдельный кылып, кичинекейлерин. Кымбаттуу биздин Баткендин аксакалдары, баардыгыңыздарды бүгүн Ай, мына биздин күрөшкөн палбандарыбызга аман ден соолук берсин Аллах. Баткен айымдардын атынан. Автандил деген ака барбы? Келип коюңчу, Автандил ака. Алла Таалам ушундай ынтымакта, бирликте болуп жүргөнгө насип кылсын. Баардыгыңа, үй бүлөңө тынчтык, аманчылык. Алла Таалам жамандыктан сактасын, жакшылыктан жардам берсин. Өмүрүңөрдү узун кылсын. Уул кызыңардын иззат хүрмөтүн көргүлө. Небере чеберелердин тойлорун насип этсин. Беш бешке даярсыздарбы? Баардыгы ушу жаркырап тура берсин. Бүгүнгүдөй жаркырап. Куттуктаймын. Ар бир ден соолук, узун өмүр. Жакшынакай жаркыраган маанай. Мына жерге келгиле. Бүгүнкү жаркыраган күндөй болуп жаркырап жүрө бериңиз. Амин. Кел, келгиле. Силер мына чоңго отдельный чуркайсыңар. Рахмат. Баардыгыңыздарды мына бүгүнкү майрамыңыздар менен куттуктайбыз. Эжелер, основной сиздерге, карындаштар, эжелер, молодцы. Ушундай духом не падать, ушинтип мына бар экенсиздер, ушинтип биздин эмебизге колго кол, путка пут болуп, ушинтип өзүңүздөрдүн эмеңиздерди көрсөтүп отурасыздар. Бул да биздин сыймык, биздин абийир. Бар болуңуздар, бай болуңуздар, ар дайым ушинтип жаркырап жүрө бериңиздер. Ушу күнгө жеткизген, ушул ырыскыларды берген Аллах субханала таалага чексиз Ичине келе, качкыла. Пайгамбарыбыз Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи вассаламга салам жана салаваттар болсун. Ушундай мекенибиз Кыргызстан, жүрөгүбүз Кыргызстан деп согот. Ушу кай жерде болбой эле өзүбүздүн менталитетти, келечегибизди унутпастан, келечек муундарга Сначала девушки. салт санаабызды көрсөтөбүз деп мына ушунчалык убагыңыздарды бөлүп жамаат келип отурасыздар. Амин. Байрамдар байрам болбасын, ден соолугуңуз чың болсун. Дайыма ушундай жакшы күндөрдө дайым бирге болойлу. Төрт көз түгөл болуп, ар бир инсандын ойлогон ойлору, тилеген тилектери орундалып, жакшы ийгиликтери менен эли журтка сак саламат кайтканга насип кылсын. Ушу аксакалыбыздарыбыз дайыма көрүбүздүн көркү болсун. Улууларга урмат, кичүүлөргө иззат кылып, дайыма ушул ата бабадан калган салтыбызды эч качан унутпайлы. Аман болойлу, бар болойлу, дайыма жакшылыктарга жолугайлы, а? Мен кичине сөз алги жаздым эле. Келген мыймандарга да, өзүбүздүкүлөргө орусча айтып берсем, кечиресиздер. Уважаемые соотечественники и дорогие гости иркутяне, дамы и господа, от всей души поздравляю всех нас с главным праздником страны, Днем независимости Кыргызстана. Кыргызстан, кыргызы, объединившись, объединили в круг разные нации, создав единый народ и стали сильными. Они построили великий каганат. Как говорил наш отец Манас, «Кулалы таптап куш кылдым, курама куруп журт кылдым. Воспитывала я коршуна и сделал из него ловчую птицу. Собрал я разноплеменных людей и сделал из них народ». Давайте продолжим благо и счастье, которые пришли на нашу общую землю. Давайте сохраним мир и единство, уважаемые наши соотечественники и дорогие гости иркутяне. Даст Бог, все будет хорошо. Бог даст народу мир и земле обилие. Живи, независимый Кыргызстан! Живи, многонациональный кыргызский народ! Уважаемые гости, спасибо вам! Эмкизде бардыңыз, масканы кийип алыңыздар. Майрамыңыздар менен куттуктайбыз. Бүт Баткен айымдардын атынан, мурда Кайдыркан айымдардын аты болсо, эми бүт Баткен областынын атынан Кара суу жамааты, Алла ыраазы болсун. Салам. Амин. Амин. Балабыздын өмүрү узун болсун, келечеги кең болсун. Кыргыз элине жараган чыган, чыган. Дасторконуңуздар мандап жүрбөсүн. Барыңыздарга жакшылык, ак жол. Ассаламу алейкум, дорогие друзья! Поздравляю вас с Днем независимости Кыргызской Республики. В этот важный государственный праздник желаю Кыргызстану процветания и мира, а кыргызскому народу благополучия и единства. Я верю, что этот день объединяет всех кыргызстанцев, независимо от того, в какой стране они сейчас живут и трудятся. Пусть праздник принесет ваш дом радость, вдохновит сердца чувством гордости и ответственности за Родину. Я желаю всем соотечественникам крепкого здоровья, успехов и счастливой жизни. Пусть процветает наш независимый Кыргызстан. С праздником! Кымбаттуу жердештер, кадырлуу калайык калк. Ата бабаларыбыз жердеген бай көлдүн айланасында учур кыйырсыз кең мекенде эмгектенип жүргөн ак калпак, акыл эшектүү кыргыз журтчулугу. Кыргыз мамлекетинин эгемендүүлүк күнү менен чын дилимден куттуктоого уруксат бериңиздер. Элибиздин бактысына бүткөн эгемендүүлүк кыргыз элине жараткандын берген берешен кайталангыс бактысы. Тагдырдын улуу белеги болгондугун тарых тастыктап отурат. Дүйнөдө кыргыздарга салыштырмалуу сан жагынан алда канча көп кең аймакта жашаган канчалаган улуттар, элдер Эгемендүүлүккө жете албай, каны какшап, зар жутуп жүргөнүн эске салсак, эгемендүүлүк майрамынын зор мааниси көз алдында тартылат. Андыктан кыргыз эли 1000 жылдап эңсеп, окко учуп, катаал сыноолорду баштан кечирип, үмүт эткен эгемендүүлүк майрамыңыздар дагы бир жолу кут болсун, ардактуу улутташтарым! «Кыргызстан Баткенден башталат» дегендей, Кыргызстан кыргыздын кыран баатыры эр Манастын күмбөзү асман тиреген алтын бешик тоолорунда жайгашкан делет эл оозунда кылым карыткан накыл кептерде. Ошондуктан да Кыргызстандагы эгемендүүлүктү, мамлекеттин бүтүндүктү чыңдоого Баткен элинин кошкон салымы эбегейсиз. Бул чек араны көз карегиндей коргоодогу Баткен элинин жапырт каармандыгы, Баткен элинин таш жүзүндө гүл өстүргөн мээнеткештиги жана өлкө экономикасын өнүктүрүүгө Баткен миңдеп мигранттарынын миллиондогон долларлык салымы менен түшүндүрүлөт. Ошондой эле бул улуу майрамга биз элибиздин улуу каада салты аркылуу даярданууга аракет жасадык. Кыргызстандан кыргыздын боз үйүн атайын алдырып, улуттун баардык салтын кармап, селтинчектерди уюштурдук. Анткени биз улуу энекенигибизди кыйынчылыкта бири бирибизди колдоп, жакшылыкта бири бирибизге шаттуу маанай тартуулоого кудуреттүү эл экендигибизди ар дайым далилдей алышыбыз зарыл. Ардактуу жердештер, биз бир жакага баш кошуп, биримдүү болгонубузда гана эгемендүүлүккө салым кошо алабыз. Ошондуктан бир болойлу, бөлүнбөйлү, аман болойлу. Баткендин багын түбөлүк гүлгө оронуп, эл жерибизге тынчтык, амандык, береке пейиз, кут ырыскы уяласын. Дагы бир жолу майрамыңыздар менен! Тоосу кеңге бай, берекелүү адыры, кыргызды калыс башкарды Охнанын Абдыкадыры. Адырларда аңкыган Баткенимдин ай гүлгүлүү татынан, жер жүзүндө жалгызсырап бул гүлдөр, ата жүгүн сен бактылуу татыган. Баткен областтары менен окушат. Кыргызстан эгемендүүлүгүнө Баткен областы дактасам деп ааламга. Молодец! Каттыраак. Каттыраак, каттыраак, громкость керек. Каттыраак, каттыраак айтыңыздар, каттыраак.